Тарыхтык эмеге жазып. Кеңеш төрагасы. Кандай кылабыз, барабызбы ошол? Да, азыр программа түзүп койгон. Эки неме, бирөөсү Орозбековдо, бирөөсү Кызыл тарапта. Майданда канча километр? Майдан уже кайра кетип атканда Үч Коргондон бияка чыгып кетебиз да. Үч Коргондон нары. Үч Коргондон 25. Үй бүлө канча болуп чыгат? Үй бүлө үч киши. Ошол жерге киребиз ал жерге. Бала таап. Бир бала таап элек. Азыр куткаруу неме изилдөө иштери жүрүп атат. Бирок 3 жашар бала да. А кичинекей бала беле? Жок. Жана үчөө каза болгон эркек болобу эле, аялдар да барбы? Так, бир жерде үч эркек. Эки бир туугандар, аке агайын. Бирөөсү ошонун баласы, по-моему, ошонун баласы. Анан наркы берки учкунда, Кызыл Булакта бир аял. Аял каза болду. Алар Как деле раз, эжесиңди. Эжесинде. Бирөөсү майданда. Ал майданга чыккан эле, ошол жака коюлду. Берки каза болгон неме, азыр издеп аткан бала наркы балдардын бирөөсүнүн балдары. Жороевдор. Бирөөсү ошол эле баягы каза болгон балдар. 2010-жылкы бала, ал ошол берки майдандагы аялдын баласы. Жолду алып кеткен. Жылкасынан баягы сел кеткен да. Баягы грязи, Гравий менен алып. Басып тартып кеткен да ана жака. Ошол эле. Жылайган. Тендери жок эле. Тендери жок эле. Родной источник эле болуп турат. Бул жерде анан бир үч алты плита бар экен да, баягы 6 метрлик. Ушу плитага мындай шалка дешип атат да. Бул эми алыш керек. Эми баары жаңы айтып атабыз. Кран менен алыш керек, тиги 20 тонна кран ала албайт да, теркеги басып калган. Ала албайт. Жок, азыр келип алыш. булар актуальный эмес. Кел бери. Азыр проход бере берген. Эмени тиги Бир күндө чечесиң. 2 саатта чечилет. Жок, азыр мындай неме болот. Жөн эле өтүп кете берет. Үстүнөн өтүп кете берет. Суу өтүп кетмейди мындай. Вдруг келип калса. Неме, бул жердин неме тургундары ким бар бул жерде? Атыңыз ким сиздин? Менин атым Бөрүбай. Сиз айыл башчысызбы? Айыл башы ушул жерде. Эми Бөрүбай аксакал, мындай биз болсо мынакей атайын келип атпайбы? Мен бүгүн жакшы элем да бул айыл. Рахмат келгениңизге. Эми сиздер көрүп атпайсызбы, жергиликтүү башчылар да силердин жашооңорду ойлоп күйүп атат да, азыр тезирээк мына немени шартты түзүп берип коюп деп. Мен убада берем, кудай буюрса, азыр эртең аман эсен бир жерге жетсек, биз тез арада жана акчаны бөлдүрүп, тез арада жанагы неме тендери жок эле немеде с одного источника кылып, биз депутаттардын баардыгы колдоп берет. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, Биз көзөмөлдөйбүз өзүбүз көпүрөнү. Акча жетет. Болду, көпүрө болсо мейли. Акимди кыйнабаңыздар да, бул жол салып берем деп атса, неметип Бул жерде только эле көпүрө эмес, защиталарда. Каралган бала келсин. Жок, ичинде проект жасалганда защита калат. Эми, конечно, ансыз болбойт. Анан ошо аксакалдар ичине болбойт дейм, а булар жөн эле. Азырдан төгө барбы? Эми жүрбөйбү, эми жүрбөйбү. Бала машина. Акырындан акырындан алып. Андан кийин алар бияка келип токтогондо, анан чоң, аябай чоң келип туруп, анан көтөрүп чыгарып, жака жаткырып коюп. Машиналердин баары мага кыйып кеткен да. Машиналар, бир машина жана каза болгон. Калгандары Ал жанагы үй менен жанына Ал жерде- токтоп койдум деген кайсы машина? Ал жерде да анан баягы ошол астындагы эме. Ошол жердеги Волганы, ошо 21 машина негизи, 21 машина ошонун астында калгандар. Бирок кудайга шүгүр, баягы алар машинадан качаган, чоң эме көлөмдөгө келип туруп урганда, анан мынча. Жергиликтүү балдар менен анан алып чыгышкан баланы куткарып, анан калгандарын моргко жеткирип беришкен. Анан 27синде биякты каза баштадык да, бияктан болуп атпа деп тегерегин эле. А силер мына казылган жерби бул жер, э? Жок, анан ичине казган, дарыяга чейин уже казып, бир шеренге туруп алып, күрөк менен казып келип атат. Кичинекей бала, 3 жаштагы, жолдо сетип бара жаткан, может, чаркалып калабы. Жерден кеткен. Ушул жерден. Ушул жерден кеткен. Анан биз ар жактан баштап атабыз, биякта эметип салбайлы депчи, ар жактан бери кетип атабыз. Балдар жакта иштеп, 80 Казып келатат турбайбы? 83 бала биякта иштеп атат. Кайсы огород? Атасы болот ошол баланын. А, тиги баланын атасы болот. Ошо техника бөлүп берсеңиздер, ошо тезирээк калк не кылсак. Техника менен алганга болот негизи. Болот. Азыр биякта Мына жерде мурун бул жерде, ушул жерде либо мост. Бул жерде огороддордон кирген мүмкүнчүлүк жок. Мынаны эле мындай уклон кылып Бул берели. жерди толтуруп туруп, ошо менен түзүш керек да. Болсо толтургула ошо. Ушул жер менен эле, техниканын жардамы менен толтуруп, ушул жерден. Болду, азыр мен 0,5 саатта. Бияктан келет. Токтоп калган. Эмнеге токтолгон? Баягы эме бар го. Кандай экен? Шындан. Бул эми аварийный үйгө. Каяктан өтүп кеткен? Салыш керек да. Өйдө жагынан да. Суу кайсы жерден кирди? Суу үстөн кирген. Тосулуп калган да. Өйдө жактан, э? Тосуп калгандагы өзүнчө кирип кеткен да. Баягы жерден өттүк го, көпүктөр алып кеткен, ошол жерде да үйчү. Анан отселение кылып, бияка чыгарганбыз. Отселение кылып, бул жака чыгарган элек дачы уже экинчи. Сил отвод кылганда. Деле болуп тур дейт азыр. Бул жака сел келбейт деп. Проблемалар болот да кээ бир, ошолордун келди. Бул эми биздин маселе, баягы жергиликтүү бийликтин маселеси. Тыйын болсо чечет. Баягы көпчүлүк кооптуу участкалар абдан көп да, азыр эми дагы көрөбүз бул жактарычы. Анан жергиликтүү эл мезгилинде бергенбиз кээ бирөөлөрүнө баягы 2002-жылы болгондо участоктардычы. Ал жактан участоктан алышкан дагы, суудан алышкан дагы, жыйынтыгында кайра өзүнүн мындай көрүш жол. Палаткасы бирөөсү бир палаткага. Чыкпаса койду, салып бербейт. Анан биз баягы кийин бул эми баары биздики жоопкерчилик эме болбосо да, азыр көпчүлүгү көчкөнгө эме болот. Биз жанагы страхование. Единственное эле ушул биздин районго, райондорго биздин азыркы страхование компания баягы отделение. Ошентип, бирок бул жакта Ачылат. Тем более 5000 сом бир жол 50 сом. Куттарса, ошол жол менен эле чечпесек, башка. Бир ол бир жагы страхование, экинчи жагы селотводдор в любом случае иштешибиз керек МЧС. Селотвод болду, селотвод обязательно. Обязательно кириш керек там, коргош керек мына ушундай участкаларды. Эми акимди көрүп атат, сиз мындай боевой турбайсызбы? Мен мындай элге түшүндүрүп, элди топтоп, неметип, анан жанагындай переселение кылыш керек. Ошон үчүн жетекчи сизсиз да, бүгүн көтөрөм деп аткан жетекчи сизсиз. Бул жерде областной аким турат, эмеси көчүрүш керек. Кудай буюрса, мамлекетибиз куруп берет, туугандар кылып берет, биз жардам беребиз дегендейчи. Анан кудай сактасын, мына кичинекей болуп аман эсен, а жанагындай төрт беш адам кайтыш болуп кетсе, а мынау ушул келген суу сөзсүз келет да кайра. Бизде бир жакшы немелер бар го тоодо. Аттар мындай бир неме менен басса, ошол жерден точно басат депчи, ошол жерден басып жүрөт. Суу аккан жерден точно агат да суу. Сел аккан жерден. Мына сел аккан жерден точно. Мына жана 40 жылда келип агып атпайбы, 40 жылда келип мына. Нурул Токтогулович, кечээ Айыл өкмөт башчысы. Айыл өкмөт башчысы жана подписчиктан айтты, жаш подписчиктан селотвод менен немелер жардам этсеңиздер. Жок, ал жагынан даярдап беребиз. Эми ал жагынан даярдаганда сиз моундай үйлөрдү көчүрүшүңүз керек да. Эми бул атайын сен жүзө турган немелерибиз бар экен да. Бирок айылдын сырткары жерлерде ошол селозащитный дамбаларды курушубуз керек да, ошону неме кылып берсеңиздер. Эми баардыгы бир заматта. Баягы скоростторун азайтыш керек да. Объем чоң. Эми кудай буюрса, могу кичине калыбына келтирип алайлы, баягы ойлонобуз. Ойлонуш. Жыйынтык чыгарабыз массабыз. МЧС мынакей өзүңүздүн жетекчилериңиз атайын алып келип атат. Булардын эсинде, мен жана мага берген кагазды окудум. Сиздин үйүңүз кирди, анын ичине үйүңүз кирди, ушу жабыркаган үй деп турат. Ошо мен жардам бере турган да жок, өзүм жашаймын, эки кызым бар, алар үй бүлөлүү ошол. Эми ошого азыр мына жергиликтүү бийлик менен бирге иштешсеңер, анан өкмөт жагынан жардам болот, макулбу? Баягы тазалоо иштери. Бар жоктон, бул жактан да, бул жактан да 77-жылы. Конечно, азыр мына мониторинг иштеп бүткөндөн кийин ошол немелерди. Ушулар главный бара тургандар. Кайдасызбы? Иштик өтүп атырбы? Мына тоо айылында мына бизге келген мына тоолор, жамгыр эле жааса, сел мына жерди көтөрүп кетет. Шунун бир немесини ыкмамы кылып же жолдорду көрүш керек. Биз жашаган жерлер мына неме немеде болгон, сиздер жакшыям тирикче болгон ошолорду, шунун сыңары бизде эч ким карабайт. Алып келсе, лекин кийин сал сал оңдошуп коет, кийин оңдобойт. Биз бияктагы карапайым эл жүдө кыйналыш көп болуп атат. Сиздер ана ушуларга сал мээр акыбеттик кайрымдуулуктарды эмне кылып койсоңуздар, сиздерден сураныч эле акеле. Шу рахмат келгениңиздер үчүн, ушунчалык сурап атасыздар, келип кабарасыздар. Көптөн көп мына биздики мына катарыңан түшөт, мынаны катарың деп коебуз, мынаны карасоо деп коебуз. Булардан келип атат, кылып атат. Кудай буюрса, азыр мынакей булар болсо өздөрү атайын өкмөткө жазып берипти, мен кагаздарын окудум. Баардык жабыркаган үйлөрдү тез арада чара көрөбүз, тез арада көрөбүз. Ошо атайын келдик ошо көргөнгө. Эми бирок силер билесиздер да, бул эми бул өзү мындай чоң кырсык экен, бул алманын кырсык, эми бул кырсык экен. Ошон үчүн баардыгыбыз биригип туруп, ушул кырсыктан жана жабыркап калган үйлөргө жардам берип туруп, аман эсен мындай неметсек, ушул жакшы болот. Мындан тышкары, мынакей биз аким менен сүйлөшкөндө, бул жерде көрдүк да, жанагы бир сегиз үйдү көчүрүш керек экен. Эми үйдү да салганда жанагы сел жүрө турган, суу жүрө турган жерге салбаш керек да. Анан салып алып туруп, анан ушундай сел эми 40 жылда, мынакей көргөнсүздөр, 40 жылда бир келген. Булар да туура айтат. Суроо бар менде. Мына биз дамба кылып тосуп берсеңиздер жардам. Канча үйлөр жабыркап атат. Бул бир жолу болгон жок. МЧС. 77 жылы болду. Төртүнчү, бешинчи. Мындай да, бул эми аны адистер караш керек. Биз азыр дамба куруп беребиз. Дамбанын дагы өзүнүн жолу бар. Эгер азыр дамба курсак, көп сел келсе, кошулуп дагы эки эсе күчөшү мүмкүн. Ошондуктан азыр адистер иштеп атат. Азыр үйлөргө, сиздерге кичине биз эл жардам берип атат, тазалап, калыбына келтирүү иштерин кылып алалы. Мына депутаттарыбыз, өкмөт башчылары, президентибиз, баарыбыз келип жардам беребиз деп атат. Ошо бүткөндөн кийин азыр этап этап менен карап туруп. Ушул жерде бир Кудай кааласа. 60-70 кожолук ушул шлангдан ичип атабыз. Мына эл келип очередь турат. Азыр биз баягы эсептик счет ачпадык беле, баягы жардам катарычы. Эми ошону биз жардам берет. Негизинен биз ушул баягы сиз азыр айтып аткан азыр жолдорду кеңейтүү, азыр элге дагы айтып атабыз. Бир эле машина күчтү ошол баягы эсеп счет ошо күчтү ошол жака кылып туруп, коомдук ишке иштетелиң деген максатта. Анан ар бир сиздерге 10 000, 20 000 сом берип койсо, ал деле аластар дагы ошону менен кайра баягы көйгөй ошол бойдон калат. Ошондой кылайын деп атабыз. Кеп туруңуздар. Эже, кандай сиздерге? Элдин кереги жереген жаштардан болгула. Рахмат, рахмат. Акчаңыз. Манеке эже, манабы бизден ушул жерде эңгилер көрүп болгула. Көз көз Эже, биз мен суранам. Мына жепке эч үйлөрүбүз жарайт. А мына жерде жана трактор айдап аткан жерде айтып Көзгө чыгып бир сурап. Ушунча кетип кетип. Жылда билет, жылда келип мына сурап кылат. Мен көрүп анан айтсаңа, мына хамма жолум жер. Жарай барам, жарай. Центральный жолду. Ошолорду жасайбыз. Эми мына азыр өтө эртең эле келет деп убада бере албайбыз. Кичине сабыр кылып туруп, барып кичине бир баягы сүйлөшкөндө, 1-2 метр эл менен түшүндүрүү иштерин киргизип, кеңейткенге биз аракет кылабыз. Үйүңүзгө кичине киргенге 2 метр, 2 метр бересиз сиз, 2 метр бересиз. Эми бул түшкөндөн кийин, жолду кеңейтип ачкандан кийин, бирок азыр төрт беш үйдү ал жерде алышыбыз керек. Ошондо баягы Түшүнүп алсаңар, булар мисалы үчүн буларды да колдоном керек. Только силер жардам кылса, булар айтат бизге мындай андай деп, жардам берели деп. Экинчи Безопасно. Сени ким чакырды? Лагерь. Через лагерь. Баба алып кан эке. Баба. А? Баба.